Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомол Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан өзүңүздөр көрүп турган аттын дерзкий, мына, Кана Булак деген бир келишкен ат сатылат экен. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Бекзат маалыматты берсе. Бекзат, ассалому алейкум. Алейкум салам. Ден соолук жакшыбы? Расул ака. Аттын дерзкий келиптир, башы өзүң менен бирдей го, жаныбар. Кандайсыз, ака? Жакшысызбы? Ден Саламат, иштер жакшыбы, Бекзат? Аттын сүрөтү чыгат экен, жаныбар. Ака. Кана Булак деген ат. Аттын Кана Булак дегендер, ака. Буюрса, кезектеги ат, ака. Кезектеги ат. Канча жаштагы ат чыгат эми, Бекзат? Ака, 5 жаш. Жашы боюнча 5 жаш. Өтө жоон моюн, сынды бериптир, жаныбар. Бунун маалыматын берүүдөн мурда, Бекзат, өткөндө бир көк ат чыгардың эле, Бос деген. Бос деген, ака, Ала Букага экинчи звонок адам болуп кетти, ака. Ала Букага Бос кетти. Бүгүн, ака, Лезва деген ат келди. Лезвия чыгат. Тилет, кудай кааласа, ака. Улакты тилет. Тилет, ака, кудай кааласа, ака. Ошон үчүн кайманаты Лезвия деп коюлган. Биринчи Алла, одан кийин биз себепкер дейт го, ака. Эми буягы Алладан. Көкүрөк, сын келишип калыптыр, жаныбар. Аттын өзүңүздөр байкаңыздар, туугандар, ат жакса байланыша бересиздер. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле аттын дерзкийин издегендер байланышасыздар. Кою бер дейт го, Бекзат, кою бер дейт. Өзүңүздөр эл тараза, эл сынчы, бааны бересиздер, туугандар. Расул ака, мына чат аякты ham бүтө тартып. Мына көрүңүздөр, туугандар. Өзүңүздөр көрүп, байкап тургандай эле. Расул ака, оозу бир аз катуураак, ака, бирок. Оозу катуураакпы? Палбанга бабат, ака. Палбан бап, оозу катуураак. Оозу катуураак, ака. Мында мүчөлөрүн дагы кичине тартып коелу эми, токтотсоң. Расул ака, атты Туяктары таза. Таптаза, ака, мына. Жаныбар жоош экен, пайпак кармата, пайпак тактырыптыр, э? Зор, ака, Колун ондо карматып. Порс, атта умуман ондой кел жок, ака. Атта жаман өнөрү жок. Тээп тиштеп ондай адам. Лезвие деп койгонсуң. Бою канча чыгат? Ака, боюну мен өлчөбөдүм, ака. 65 менен 70тин ортосу кала берет, ака. 65 менен 70тин аралыгы. Аттын мүчөсүн, Расул ака, кеңири айланып тартып коюң, ака. Тени башына, жебичине жооп берем дедиң атка. Мунун улагы боюнча, Расул ака, эми мен, ака, адамдын эмесиге ишенип эле алабыз эми, ака, көбүнчө. Сөзүнө. Сөзүнө. Жакшы бир эмелерден келди. Укам келани сачым катык барат деп. Тилет. Тилет деди. Мындай айтканда, Лезва деп койдум, ака. Оозу каттык, ака. Оозу каттуураак. Палбаны келсин, ака, чабып көрсүн, либо эмеге берем, ака. Атты текшерип туруп, текшерип көрсүн, ака. Чабып ала берет. Мына караң, ака, көрүнүп турса керек. Мына Расул ака. Үстүлөрүн көрүңүздөр. Атты байкап турасыздар өзүңүздөр. Оозу каттуу деди бир аз. Мындай атта, ака, кырамчылык вообще жок, Расул ака. Бир жака тартып, мына караң. Ай! Мына жаныбар. Оозу сачым каттык, Расул ака. Мындай өзүнө ишеничтүү палбан чабат деген палбан ба? Камчы урсаң тарынам деген аттар ушулар, Расул ака. Мына караң. Жаныбар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эл тараза, эл сынчы, эл бааны берет. 65 менен 70тин аралыгы дедиң. Расул ака, мындай да, көбү азыр, ака, көрүп атасыз. Чоң аты эмес, баягындай көш мал, калың ат издегендер жүдө көбөйдү, ака. Мен, ака, кудайга шүгүр, ака, мына чыгышым эле өзүбүздүн Кыргызстандан атым ашпайт, ака. Бул насип деп коет дейм, ака. Ошолор дагы келип, минип көрүп, атты текшерип, анан алып кетишип атат. Келип, үйгө келип тегин атты минип көрүп. Өзүм өтө зор пулга алдым, Расул ака. Себеп жакшы баага келди. Баага ишеничтүү, ака. Ат либой дейм, мына караң. Сени башына жооп бересиң буюрса. Ат жылоо менен, ака. Мына караң, өт жаныбар. Баас айтылабы, Бекзат, анда? Көкүрөгүн тартың, Расул ака, мына. Ат көкүрөк өзү бир дүйнө, ака. Баас айтылабы? Баасын айтабыз, Расул ака. Баас канча болду анда? Ака. Атка карап туруппу? Азыр мен 15 миң доллар деп чыгарып койсом деле боло берет, Расул ака. Бирок мен максатым сатыш, ака. Сатыш керек максат. Сатыш керек. Аттын баасыны, ака, 8500 доллар. 8500 доллар. 8500 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот, ака. Бирок келишсин, палбанын алып, крепкерин алып келишсин, ака. Мынакей, туугандар, лезвиянын баасы айтылды. Номерлерди айтып өтсөң. 224 менен. +996 224 менен 73 73 69 69 69 69 номери менен байланышасыздар. Бекзат, анда соодаңы берсин. Биз Рахмат, ака. чыгарылышты ушуну менен жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.